Министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров Астана шаарына болгон жумушчу сапарынын алкагында Инопром Казакстан эл аралык өнөр жай көргөзмөсүнө катышуу үчүн келген өлкөлөрдүн делегация башчылары менен бирге Казакстандын президенти Касым Жомарт Токаев менен жолукту. Жолугушуу Касым Жомарт Токаевдин жана делегация башчыларынын куттуктоосу менен башталды. Өз кезегинде министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров Казакстандын президентине Кыргызстандын президенти Садыр Жапаровдун саламын жана каалоо тилектерин жолдоду. Жолугушуунун жүрүшүндө катышуучулар евразиялык мейкиндикте интеграциялык процесстерди мындан ары чыңдоо жана өнүктүрүү, соода экономикалык мамилелерди жана өнөр жай чөйрөсүндө кызматташууну кеңейтүү боюнча кызматташтыкты бекемдөө маселелерин кеңири талкуулашты. Министрлер кабинетинин төрагасынын орун басары Бакыт Төрөбаев Кытай Эл Республикасына болгон жумушчу сапарынын алкагында Пекин шаарында өткөрүлгөн туруктуу транспорт глобалдык өнүгүүгө салым кошуу үчүн биргелешип иштөө глобалдык форумунун жүрүшүндө Бириккен Араб Эмираттарынын энергетика жана инфраструктура министри Сухейл Мухаммед Аль-Мазруи менен сүйлөшүүлөрдү өткөрдү. Жолугушуунун жүрүшүндө Кыргыз Республикасы менен Бириккен Араб Эмираттарынын ортосундагы мамилелер жана энергетика тармагындагы долбоорлорду ишке ашырууда эки тараптуу кызматташууну кеңейтүүнүн мүмкүнчүлүктөрү талкууланды. Сүйлөшүүлөрдүн жүрүшүндө Бакыт Төрөбаев ошондой эле өлкөнүн энергетика тармагындагы долбоорлорду ишке ашыруунун кеңири перспективалары тууралуу маалымат берип, Эмират тараптын көңүлүн Кытай Республикасы менен электр энергиясын жеткирүү боюнча жетишилген макулдашууларга бурду. Эскерте кетсек, 2023 жылдын 16 августунда Кыргыз Республикасынын Министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаровдун Кытай Эл Республикасынын Синцзян Уйгур автономиялуу районуна болгон жумушчу сапарынын алкагында Кыргыз Республикасынын Министрлер кабинети менен Кытай Эл Республикасынын Синцзян Уйгур автономиялуу районунун элдик өкмөтүнүн ортосунда электр энергиясы менен камсыздоо боюнча энергетикалык инфраструктураны туташтыруу ниети жөнүндө меморандумга кол коюлган. Эмират тарап белгиленген мүмкүнчүлүктөргө өзгөчө кызыгуусун билдирип, Бириккен Араб Эмиратынын катышуусу менен бул багытта кызматташууну арттырууну сунуштады. Мастар компаниясы тарабынан күн электр станциясын куруу долбоорун ишке ашырууну тездетүү маселеси дагы талкууланды. Тараптар бул багыттагы иштерди күчөтүүнү макулдашты. Соңунда министрлер кабинетинин төрагасынын орун басары энергетика жана инфраструктура министрин Кыргыз Республикасына жумуш сапары менен келип кетүүгө чакырды. Өз кезегинде Сухейл Мухаммед Аль-Мазруи Кыргыз тараптын чакыруусун кабыл алып, анын жакын арада боло турган сапарынын күнү белгиленди. Мамлекеттик мекемеси өз алдынча агенттик болуп өзгөртүлөт. Тиешелүү жарлыкка президент Садыр Жапаров кол койгон. Бул тууралуу президенттин администрациясынын маалыматтык саясат кызматынын башчысы Дайырбек Орунбеков социалдык тармактагы баракчасына жазды. Анын маалыматына таянсак, аталган чечим менен унаа ишканасынын мындан аркы иш алып баруу ыкмасы толугу менен өзгөртүлөт. Агенттиктин Бишкек, Ош шаарларында жана 40 райондо өзүнүн авто мектептери ачылып, унаанын түрлөрүн башкарууну окутуп үйрөтөт. Жеңил унаадан тартып оор жүк ташуучу унаалар тийиштүү эмерек инвентарлар менен жабдылып, практикалык көндүмдөргө басым жасалат. Аны менен райондордогу авто мектептерде жарандарыбыз бойго жеткен балдар кыздарын 3 айлык унаа башкаруу жол эрежелерин үйрөнүү боюнча окуу курстарына жөнөтө алышат. Жер жерлерде мектеп ачуу зарылдыгы биринчи кезекте жол кырсыктарынын көбөйүшүнөн, көпчүлүк айдоочулар жол кыймылынын эрежелерин билбегендиктен айдоочулук бөлүктөрдүн көзөмөлсүз берилишинен улам мамлекет ушундай чечимге келди, деди ал. Орунбеков ошондуктан мамлекет башчынын чечими менен ар бир райондо авто мектептер ачылуу алдында турарын кошумчалады. Ал жакта ар бир каалоочу окуулардан өтүп, окуулар окуучулардын экзамендерин тапшыруусу мамлекеттин көзөмөлүндө болот. Унаа башкарууну же жол кыймылынын эрежелерин толук өздөштүрбөй туруп айдоочулук бөлүктөрдө ала алышпайт. Мурда билесиздер, ата-энелер 18 толгон балдарына унаага кошуп айдоочулук
күбөлүп сатып берген фактылар болгон. Азыркы күндө деле окууга тапшырып коюп айдоочулук күбөлүк алууга келгенде 17 жолу экзаменден өтпөй калган учурлар катталып жатат. Союз кезинде окуп күбөлүк алгандар жакшы билет айдоо эреже ыкмаларын толук өздөштүрмөйүн айдоо укугуна ээ боло алышкан эмес. Эми мамлекет уна башкарууну олуттуу көзөмөлгө алып, союз кезиндегидей принциптер менен окутуп алуу үчүн шарттарды түзүп кам көрөт, деди Орунбеков. Манас бажысында маданий баалуулуктарга ээ болгон иконаларды мыйзамсыз алып чыгуу аракетине бөгөт коюлду. Манас бажысынын кызматкерлери УКМКнын 6-башкы башкармалыгынын кызматкерлери менен биргеликте Бишкек, Стамбул, Нью-Йорк каттамындагы Turkish Airlines компаниясынын жүргүнчүлөрүн текшерип кароо учурунда АКШ жараны токтотулган жүктү бажылык текшерүүдө чемодандын ичинен иконалар түрүндөгү декларацияланбаган буюмдар, ошондой эле сүрөттөрдүн ассортименти табылган. Жыгач алкактагы бир сүрөт, 4 чоң иконалар, 4 кичинекей жыгач иконалар, 3 кичинекей темир иконалар, 4 кагаз алкактары, 4 кагаздагы сүрөттөр, 1 китеп, 1 бурч, мөр, 2 сүрөттөрдөн кесиндилер. Буюмдардын жүк коштоочу документтери жок болгон. Маданият, маалымат, спорт жана жаштар саясаты министрлигинин комиссиясынын корутундусуна ылайык кармалган буюмдар ташылып кетүүгө жатпайт. Анткени алар маданий баалуулукка ээ жана уникалдуу болушу мүмкүн. Ошондой эле тарыхый жана маданий мааниси бар. Буга байланыштуу чогултулган материалдар каттоого алынып, маңызы боюнча кароо үчүн Кыргыз Республикасынын башкы прокуратурасына өткөрүлүп берилди. Кесчиликке каршы күрөшүү боюнча иликтөөнү жүргүзүүдө Кыргыз Республикасынын УКМКнын Баткен облусу боюнча кызматкерлери тарабынан айрым адамдардын мыйзамсыз иштерине бөгөт коюлган. Алсак, Кыргыз Республикасынын Кылмыш жаза кодексинин 1-беренесинин 231-бөлүгү экономикалык аткезчилик менен козголгон кылмыш ишинин алкагында Баткен облусунун Лейлек районунун аймагында Lexus 470 маркасындагы унаа кармалган. Иштин материалдарына ылайык аталган автомашина Кыргыз Республикасынын аймагына контрабандалык жол менен айдалган жана жасалма коштомо документтердин негизинде унаа мамлекеттик ишканасында мыйзамсыз катталган. Учурда тиешелүү тергөө ыкчам иш чаралар жүргүзүлүүдө. Сербиядагы грек-рим күрөшү боюнча дүйнөлүк чемпионатта алтын медаль алган кыргызстандык спортчулар Акжол Махмудов жана Жоламан Шашынбеков баштаган балбандар Бишкекке кайтып келди. Спортчулар менен кошо машыктыруучулары да мекенге кайтты. Алар отурган учак 26 сентябрдын таңында Манас эл аралык аба майданына кондо. Чемпиондорду аэропорттон президенттин администрациясынан жана дене тарбия жана спорт департаментинин кызматкерлери, күрөш федерациясынын өкүлдөрү, жакындары жана күйөрмандары тосуп алышты. Эскерте кетсек, 16 сентябрдан 24 сентябрга чейинки күндөрү Сербиянын борбору Белград шаарында спорттук күрөш боюнча дүйнө чемпионаты болуп өттү. Анда Айсулуу Тоныбекова, Акжол Махмудов, Жоламан Шашынбеков алтын, Айпери Медет кызы күмүш жана Тайырбек Жумашбек уулу коло байге жеңди. Ошону менен бирге эле 2024 жылы Парижде өтө турган олимпиадага 4 жолдомо алышты. Тайырбек Жумашбек уулу олимпиада далык эмес салмак категориясында күрөшкөн, андыктан ага лицензия берүү каралган эмес.